Саламатсыздар бурматтуу Арча Медианын көрөрмандары, биз бүгүн эфирде 11 журналисттин бүгүнкү күндө атайын СИЗОго которулушу боюнча жана журналист Сайпидин Султаналиевдин кайрылуусу боюнча сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун жетекчиси Бакыт Рысбеков болмокчу. Бакыт мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Бакыт мырза, алгач эле суроо ушул негизи 11 журналист кармалгандан бери жанагы Ички иштер министрлигинин улуттук ИВС кармалып аткан э улуттук убактылуу кармоочу жайында кармалганы негизи бул кандай сиздер тараптан кандай бааланат? Сиздер алар менен жолугуштуңуздарбы? Эмне жыйынтыктарга келдиңиздер? Негизинен шектүүлөрдү кармаган жай, убактылуу кармоочу жай. Ал жерде убактысы белгиленген. Шектүү кармалып келгенден кийин 48 саатка чейин баш коргоо чарасы чечилиш керек дагы, андан кийинкиси кандай чечим кабыл алынса ошого жараша кыйма аракеттер болуш керек. Бул жерде болсо эми 48 сааттан жогору болуп кетти. 10 күн болуп кетти. Негизинен биз улуттук коргоонун кызматкерлери алар кармалып убактылуу кармоочу жайына киргизилген саатта барып ар бири менен жолугуп келгенбиз. Ошо түнү менен. 19 январда, баягы 48 саат өткөндөн кийин кармалуу мөөнөтү бузулгандан кийин акты түзүлүп, ал Бишкек шаардык прокуратурасына жөнөтүлдү. Аяктан жообун күтүп отурабыз. Вот ошондой эле 17 январда кайра эле биздин кызматкерлер барып 16-сында убактылуу кармоо жайына киргизилип атат дагы түнү менен барып аларга жолугуп чыктык. 17-синде 16-сында кирген кезде байкалды абанын жылуулугу төмөн экен. Эртеси ченөөчү атайын немелер бар, тиги оборудование. Алар менен абанын температурасын ченеген кезде көрсөтүлгөн ченден төмөн болгону аныкталды да. Вот негизинен болжол менен айтканда 13+13 градус Цельсий боюнча болуп атты текшерилген убакта. Нормасы боюнча 18-22 плюс 18-22 Цельсийден же болсо андан жогорураак болушу мүмкүн да. Мындай эсеп алганда ал нормада сакталган эмес. Андан сырткары мына күтүп күтүп отуруп уже убактын баары тең бүткөндөн кийин бүгүн Ички иштер министрлигине кайрылдык. Токтоосуздан бул 11 жарандын тергөө изоляторуна которуу боюнча. Эми аларга дагы азыр ыраазычылыкты билдиргетели. Бүгүн токтоосуздан баардыгы тең убактылуу кармоо жайына которулду деген маалымат бар. Жарым сааттын жээрегинде билдирүү түштү да. Анан негизи эле бул эгер ошол ИВСТи алып карай турган болсок, журналисттердин арасында атайындай ден соолугуна байланыштуу атайын бир диеталык тамактарды талап кылган журналисттер бар болчу да. Ошол эле Сайпидин Султаналиев, ал жакында эле ооруканадан чыккан болчу. Бул жагы кандай болду? Ошол тамак аш жагынан журналисттер тарабынан кандайдыр бир арызданулар болдубу? Бүгүнкү күндө андай арыздатканлар түшкөн жок, анан бүгүн түштө туугандарынан келип кайрылуу келип түштү. Арыз эмес, кайрылуу. Негизинен бул Бишкектеги гана эмес, жалпы Кыргызстан боюнча убактылуу кармоо жайынын акыбалдарын биз жыл сайын жылдык баяндамада сүрөттөп айтып келебиз да, акыбалдары кандай экен. Ошондой эле жаңы салынып аткан Ички иштер бөлүмүнүн имараттарынын убактылуу кармоо жайындагы убактылуу кармоо жайларды кайра жетилөөгө киргизип салгандарын айтып келе атабыз да. Ошол эле мисал Жумгал районун алалы. Жумгал районуна жаңы имарат курулуп атат дагы, кайра эле убактылуу кармоо жайды жетилөөгө киргизет. Эми Бишкектикин айта кетсек, мындан 15-16 жыл мурун эле калың топ комиссия убактылуу кармоо жайын кирип карап текшерип чыгып ошондо эле жыйынтык чыгарган.
Bu Bişkek'teki vakfı Karmaz Şahin Koltuğ'un özü kovuktu de. İmara Hmm. Kulüsü Koltuğ'unu kovuktu. Hazreti Emir Kayyar'la birlikte getirdi. Bu Hazreti oturan canandarın emez. Hizmetkarların özlerine takı kovuştuğu duvarsan imaratta. Bu bir cahı. İkinci cahı Turaylı Tas bu Tamagaşı. Hem Evet. o Karmaz Şahin'e özlü atal sahip oldu. Bizde Kırgızistan boyunca bir iki yana vakfı var boş yerinde iki mal atamaktır. Kalgan vakfı var boş yerlerinde bir mal atamaktır. Kalgan uçurlarda çay namlı nemberler program tamaktan o neyizden bile sözünün de takdiriciler vardı. Son dönem bu uzak mühendisliği kargo layık başkırılganımız Karamanca. Toshonjun Alzede uzak böyle kalma bunları öte tura mesle aytalıs. Ben diğer pastar ağada cevap vereceğim. Ben daha da toluk malumat yok. Kalpaytayım. Diğer taların sakta kançal şart düzülükleri geldiği. Kuday buyursa erten özüm girip çıkan hareket var ki ütül gözler yatırma. Hazırda sanayi cayır açtıştırın belli olduğunu. Otoşonda bir kızıgıp kurak kuramı var. Niye? Ошол эле Сайпидин Султан Алиевге кайрылып келе турган болсок, ал жанагы ден соолугуна байланыштуу мындай көптөгөн укук коргоочуларды, адвокаттарды айтып келет да, мындай жерде кармалбашы керек. Негизи эле ал үй камагында болсо дагы, 24 саат үй камагы болсо дагы, мындай үйүндө болуш керек деген пикирлер айтылууда. Негизи кайсыл убакытта аларды кармаган болот, канча убакыт же болбосо болбойт, ошол жөнүндө дагы бир аз айтып берсеңиз, жалпы эле Мен көрүүчү. бундай нэмеге токтолобу. Өкмөттүн өзүнүн токтому бар. Кабинетинин токтому бар. Кайсы оору менен жабыркаган жарандарды убактылуу кармоо жайга же тергөөчүлөр атырга кармоого болбойт деген. Эгер де бул кишинин диагнозу ошол тизмеде тура турган болчу болсо, анда ал кишинин башкоо чаргасы өзгөрүп кетет. Бул жерде мен бир нерсени өзгөчө белгилей кетейин. Бул токтом оорулардын тизмеги бул министрлер кабинетинин чыгарган айткандай көрсөтмөсү. Аткарууга милдеттүү. И ошону аткарууга милдеттүү тарап бул кайра эле ошол мамлекеттик органдар. Анткени бул министрлер кабинетинин чыгарган өзүнүн токтому. Тилекке каршы көп учурда айрым мекеме жетекчилери кайрыле баягы жактоочуларга же ошол жарандардын өздөрүнө жүктөп коет. Өтүнүч менен кайрыл, тияка киргиз, тияка киргиз деп жок. Мисалы үчүн биз да улуттук борбор кыйноо орталыгынан болчу, биз да мамлекеттик органбыз. Мамлекет кандай бир чечим чыгарса, аны аткарууга милдеттүүбүз. Бирок ошол чечимдер дагы эми кандайдыр бир баягы кандай десек конституциянын мыйзамдын эл аралык келишимдердин чегинде болушу зарылда. А эми жанагы эле айтылып аткан убактылуу каргоочу жай. Түзөтүүчү мекеме тергөө изоляторубу. Алар мамлекеттики. И министрлер кабинетинин токтомунун аткарылышы ошол жакка жүктөлгөн түздөтүү. Алар биринчи айтыш керек, бул жаранды бизге кармаганга болбойт. Токтому бар. Эми Кудай буюрса ага жетебиз. Анан ошол журналисттер кармалган учурдан кийин эле өздөрү дагы СИЗОдон жазган, ой, ИВС-тен жазган каттарында негизи ишкертен дагы өзүнүн журналисттик мындай принциптеринен тайбай кичине иликтөө кылыптыр да. Ал жакта ИВС-те кармалган кишилердин жалпы эле журналисттердин эмес, жалпы эле кишилердин абалы жөнүндө аябай толук болгондугу, кишилер баары батпай аткандыгы, уктаганда дагы мындай баарына бир уктаганга да мүмкүнчүлүк болбогондугучу. Бул жөнүндө сиздин пикириңиз кандай? Мүмкүн бул үчүн кыйноолорду алдын алуу борбору кайсы бир иштерди жүргүзүп атабыз? Кайрыла жүргүзүп келгенбиз да, буга чейин да айтып келет. Кайрыла баягы убагында биз айткан
сөздөргө жакшы мындай балким биз жеткиликти айтпай атабыз, бирок биздин оюбузда биз жакшы максат көйгөйлөрдү көтөрүп атабыз. Бирок мындай резонанстуу иштердин аркасынан анан баягы биз мында айтылган сөздөр кайра кайталанып турат да. Бул жерде улактуу кармоочу жайдын акыбалы жөнүндө мен жаңылбасам бизде жылдык баяндаманын ар биринде чагылды. Мына азыр дагы ошол айтылып аткан сөздөр тастыкталды. Жанагы жылуулугун айтып атат. Нормалар сакталган. Эми жатып уктаган жерлердин камераларын айтсак, ал жерде эми ооба, ар бир кишинин өзүнө жата турган мындай бир өзүнчөлүк керебет коюлган. Бирок керебеттин үстүндөгү кайра эле жабдуулугу, жанагы эле төшөчөсү, башкалары камсыздалат. Бирок ошол канчалык деңгээлде санитардык гигиеналык нормаларга жооп берет. Бул да өзүнчө бир орчундуу чогуу. Аялдардын камерасын жылуураттык, баягы тактай менен ылдый жагы төшөлгөндө тапчал сыяктуу жасалган жерге көбүрөөк жаткырат аялдар. Бирок ал жерде өзүнчө бөлүнүп жатууна шарт түзүлгөн. Жалпы тапчан, ошо тапчанга бөлүнүп төшөнчөсүн салып аялдар жатышат да. Эми такай эле ал жерде кармала бербейт. Кандай да кабалдар А сіз бар. айтып кеткен эле. Бир нерсени айта кетейин. Убагында убактылуу кармоочу жайда өтө көп кишилер кармалган учурлар болгон. Лимиттен ашып кеткен учурлар болгон. Бул илгери да. Азыр мүмкүнчүлүккө жараша лимитке жеткизбей же кой берип же түрмө Сіз изоляторуна оқып отырсыз. которуп турушат. Анан сиз буга чейин айтып кеткендей эле бул негизи улуттук кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбор көптөгөн дайыма мисалы ким кармалбасын кандай позициясына карабай улам эле сиздер баарына барып кабар алып турасыздар го. Негизи ушундай бир резонанстуу учурлар болгондо анан барганда дагы бул жалпы эле азыр булар СИЗОго которулуп атпайбы? А СИЗОдо алардын абалы кандай болот? СИЗОдо негизи эле ал жакта кармалган жарандардын абалы кандай? Аларга түзүлгөн шарттар боюнча. Терапевтлерде биз жанагы жертөлөдөгү тактап айтканда жарым жартылай жертөлөдөгү камераларды колдонулган чыгарууларды карап жатабыз да. Расмий тилде айтканда жанагы цокольный этаж колдонулган. Ошону колдонуудан чыгарылат. Анткени ал жерде ымдуулук жогору, абанын алмашуу болсун, табигый жол менен абанын алмашуу кичине оорчулук катуулат. Ошол жерде гана колдонулуп болуш керек. Негизинен тергөө изолятордун эскилиги жеткен. Эскилиги жеткен. Мына эми министрлер кабинети камера айтып келе атат. Шаардын сыртка чыгарып, ал жерде да жаңы курулуш башталды. Жаңы тергөө изоляторы курулуп атат заманбап. Эми бул жерден эмне себептен убактылуу кармоочу жайына бүгүнкү мындайча айтканда жанагы аяктагы шарттары кандай десем, ал жерге жыландын баласы жатпасына бекер айтты. Ал жака которулуптур. Ал жакта кандай болбосун медициналык кароо бар. Анын баягы жетиштиги, адискөйлүгү бул экинчи маселе, бирок кандай болгон күндө дагы бүгүн аякта медицина кызматкерлери бар, медициналык кызмат бар. Экинчиден, ал жерде тамактануусу. Кадимкидей 3 маал тамак берилет. Андан сырткары баягы сейилдөшү убакыттары, режимдери так сакталат. Акыркы жылдары биз ал жерден баягы сейилдөшү убакыт боюнча же тамак аш берилбей калган болушу бир да арыздатканы болот. Ал дагы өзүнчө кандайдыр бир кошумча шарт. Андан сырткары эң негизгиси биздин көз карашыбызда. Бүгүн бул биз айтып аткан жарандардын үстүнөн кылмыш иштин ички иштер министрлиги козгоду. Анан кайра эле ошол ички иштер министрлигине караштуу имараттын ичинде жанган убакыттан турушу бул дагы да бир кооптонуу жаратат бүгүнкү күндөчү. Бүгүнкү биздин чындыктарыбызда. А эми алар азыр бүгүн башка ведомствого, башка кызматкерлердин колуна өтүп жатат. Алар сыртка чыгарып,
Кайра киргизген сайын денесине медициналык кароо жүргүзүш. Бул дагы кандайдыр бир деңгээлде биздин багыттагы биздин иш боюнча бир кемчиликтердин бири. Кыйноолорго жол бербегенге мүмкүнчүлүк берет. Анан жалпы эле негизи ошол сиздердин жумушуңуздарга карата суроодо кандай учурда мисалы бул мүмкүн жалпы эле жарандарга дагы жакшы маалымат болушу мүмкүн, керектүү маалымат болушу үчүн кандай учурда ушундай кыйноочу абалдагы кармоо шарты деп атаса болот? Ал үчүн кандай нерселер болуш керек? Эмне кайсы учурда бул адамды кыйнап атат дегенге тете болот? Мен бул жерден ар бир шартты өзүнчө сүрөттөп берүү кыйын го дейм, бирок ар бир кыймыл аракет кызматкерлердин кыймыл аракети бүт барысын мыйзамдарда көрсөтүп. Мисалы үчүн кармалган убакыттан баштап 48 саат өткүчөктү баш коргоо чарасы чечилишкен. Биринчи, баш коргоо чарасы чечилдиби? Ошол кандай чечим кабыл алынса, тергөө соттун аркасында ошол аткарылышы. Ар бир барган жерге, мисалы үчүн тергөө изоляторуна киргизип аткан учурда ал жерден сөзсүз түрдө медициналык кароодон өтөт. Ден соолугу боюнча эмне менен ооруйт, буга чейинки эмне оорулары бар, азыркы учурда эмне менен ооруп атканы баардыгын тастыктап туруп алышат. Дене бою каралат. Эгер кандайдыр бир денесинде тактар болуп же бирдемелер болчу болсо аны көрсөтүп уялбастан айтыш керек дагы жазууга киргизиш керек медкартасына. Эми мыйзамдуу талаптарды түздөн түз аткарыш керек да, мындай каршылык көрсөтүүнүн эч бир кажети жок. Талап коюлуп атабы, жок, мыйзамдуубу, аткарылбайбы, мыйзамсызбы, анда эскертпейм. Мен бул боюнча анда иштүү тараптарга билдиремин, арыз кылам деп. Эгер кандайдыр бир мыйзамсыз иш аракеттер болуп, кыйноо кабыл турган болчу, анда кандайдыр бир жолдор менен бизге билдирүүгө аракет кылыш керек. Анан дагы бир суроо бар да, бул жерде жанагы журналисттердин кээ бирлердин жаш балдарынан ажыратып дагы азыр ошол журналисттердин арасында бирөөсүнүн жаш баласы да бар болуп атпайбы? Анан аны деген ошол нерсе мыйзамда кандай каралат? Жаш баласы бар кишини эгер башка карай турган кишиси жок болсо мындай эркинен ажыратуу канчалык туура, мыйзамдуу? Жашы жете эле Эми кишинике баланы. бул жерден мен маселени кичине башка жака бурайын, буга чейин айтып жүргөн көйгөйгө токтобойюн да. Баш коргоосун тандоо чарасы. Тилекке каршы бүгүнкү күндө биздин соттор баш коргоо чарасын тандап аткан кезде сөзсүз түрдө эле камакка алууну тандап алышат да. Айрым айрым учурларда бул үй камагына же болбосо күрөөгө алуу боюнча чарасы колдонбосо калган басымдуу бөлүгүнүн баардыгында тең бул камакка алуу деп чечим чыгарышат. Эмнеге Негизинен өкүнүчтүү? эми себебин так мен азыр айта албайм, бул эми болжолдуу түрдө айтылышы мүмкүн, ошон үчүн ал жөнүндө унуштукка коеюн. Бул негизинен туура эмес көрүнүш. Эгерде тергөөдөн качат деген мындай нак далил болбосо, тергөөгө тоскоолдук кылат деп кандайдыр бир мындай так далил болбосо, анда үй камагына жөнөткөн. Эми жанагындай мен да бүгүн мына социалдык тармактардан окуп калдым, баласынын төрөлгөнү жөнүндө көйрөгүн алып баланы тиги Балдар үйүнө тапшырып саласың балдар деп. үйүнө өткөзүп салабыз деп коркутуп неме кылып аткан экен. Бул боюнча дагы эртең өзүнчө сүйлөшөбүз, анан ал багытта дагы иш алып барганга аракет кылабыз. Бул мындай нерсеге жол берилбеш керек. Өзгөчө энеге бала деген бул эненин жүрөгүнө өтө бычактан дагы оор тие турган нерсе. Ошон үчүн жол берилбеш керек. Эгер бул чын боло турган болсо, анда Ички иштер министрлигинин жетекчилиги биринчи кезекте
Birinci gözetle özünün mundaş etkana bayağı kalıstığın, tazalığın, tasdiklaştığın o özellikler çıkış gerektiğin için. Bol bolso, prokuratura organları bu koyulgan meselede özgü çöğü gönül buluştu. Bir derse de memleketin tüp dönüşü, tüzülüşü, memleketin kirleçeği, bu oşol memleketin içindeki tertip ericilerin tak taza işleşi. Tertip ericiler bu bizde mizamda. Konstitusiyadan başta ondan giyin kişi. Ben misal üçün demeyim, prezidentin de Birlikte Nurtlar Uyumu'nun tribunasına aitken sözü. Kırgızistan, Birlikte Nurtlar Uyumu'nun önügü maksatlardan kaytmaymışlar. 17, 18 maksatlar, onun son 16'sında takma bir sadır talkulatkan masalar 16. Maksatlar gözüküyor. Devletimde Jogorku dengelde aytılatkan sözdü, bu yerde bunda çekmanda bayağı atkaru dengelge gelgende tetir geçecek anda bilmem bu kanday da bağlanış gerek. Yani biz nuaktoz ayağına çıkıp baratat, akırkı soru uşul negiziyle jalpı jurnalistler boyunca mümkün uşul kaysi bir uaktılı karmau jayındağı jarandar, SIZO'dogu jarandar boyunca sizler kanday jumuştar da alıp barasızlar, bundan kiyinki maksat plandarınızlar kanday? Yani bizim cumhur kadimdiler bayağı kadresi iş katarı getiriyor da. Daha da hemen çok 11 zaran bol odak. Bizim bunda özgürlüğün, daha da özgürlüğün maksatlar bu işleriz var. Misal için bir Kızıl'da Emgek Ministerliği, Bilim Veri Ministerliği ya da Sağlık Sağlık Ministerliği'ndeki adetler boyunca iş yaparak özgürlüğü bakıt koymadık biz bu yıldırlar. Alba koyu çözüştüm planları tutuştuk. Nauşlar tolu katkaru ve geçişik hareketleri yoksa bu. Yani başka da olsa mı İçişleri Ministerliği gibi yani tatlı tatlı uzmanlık bizdeki cumhur şal. Çırma alışıp kalan takay iş alt para var demişler. Çok rahmat. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн убактылуу кармоо жайында кармалып турган 11 журналисттин абалы, алардын СИЗОго которулушу боюнча, алардын укуктары, ден соолугу боюнча сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун жетекчиси Бакыт Рысбеков мырза болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Сіздерге де рахмет, саламат болыңыздар. Урматтуу